Базарбай баасы канча деп, бүгүн Базарбайдын ушул данчак кептенген кыргыз атын тартып атабыз. Айтымында уругу жакшы деп алгам дейт. Аны сурагандарга өзүм айтам, чалгандарга деп атат го. Анда эмесе видеону толук көрсөңүздөр, бул кандай ат, өнөрү кандай, үйүрү кандай, теги кандай, баардык маалыматтарды сурап алып берейин. Базарбай, ассалам алейкум. Алейкум ассалам, келиңиз. Жакшысыңбы? Бүгүн ушул атты чыгарып атабыз. Маалыматын берели. Бүгүн чыгарып атабыз ушул атты. Жакшы ат, жакшы линия деп алынган. Өзүм үйүргө коем деп алдым элем. Себеп болуп, кайра сатууга туура келди. Анан үйүрүнө гарантия 15 беде жүргөн. Кулактарын көргөн эмесмин. Үйүрдөн объем боюнча турат. Ат. Ат жети асыйда алынган. Ушул ат. А, жакшы, ден соолугу баары жакшыбы? Ден соолугу, жеген ичкени жакшы. Кудай кааласа, зор. Базарбай, бою канча чыгып калатын? Бою 60ка бар го дейм, ака. Аха, жакшы экен. Кулундары жакшы түшөт деп аттыңбы? Кулундары хам сонун жакшы түшөт экен, кызыгып анан алдым, ака, жакшы аттын линиясынан дегенден алынган. Анан кайра тура келип сатууга койдум. Линиясын деп алгам, ака, өзү негизи. Не деп? Үйүргө. Үйүргө деп. А, Кулак кулагын караган эмесмин. Жакшы. Теги боюнча өзүнө чалып көрсөңөр, айтат экен. Эме, Базарбай, баасы канча? Баасы 320 000, ака. 320 000. Тема бар кичине. Аха. Кайсы номурга чалабыз? +996 76 менен 776 06 85 76. 06 85 76. WhatsApp прямойуң барбы? Полный ушунда, ака. Чоң ат экен бирок. Маңдайынан омуроосу, төштөрү, туяктары. Арыгыраак экен атын, а? Бой, бирок бою бойлуу. Арык келген. Аха, бойлуу экен бирок. Азуулары, мынакей тиштери. Асты жактары. Өтө жоош. Укам эле карайт. Тең кылат. Свет тайлас экен да, мына жака айдачы түзгө. Ушул ат экен. Болду, иним, кайта бер ары бери. Бул Жалгыз Жаңгак, Көгар төрөөнү, Сузак району, Жалал Абад областы. Ушул жерде Базарбайга байланыша бересиңер. Айгыр издегендер. Онтойт экен. Болду, иним.